Кыргызстанда курулуп жаткан социалдык объектилерге видео камералар орнотулуп, алардын курулушунун сапаты жана мөөнөттөрү көзөмөлдөнөт. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги билдирди. Маалыматка ылайык, 2023 жылга курулуш тизмесине кирген 240 объектинин 97-синде видео камералар орнотулган. Мамлекеттик курулуш ошондой эле курулуп жаткан бардык социалдык объектилерди көрсөткөн санариптик онлайн картаны иштеп чыкты. Бүгүнкү күндө ага Чүй, Ош, Нарын жана Талас облустарында 28 объект кошулган.